коркпогула. Ташиев ал бүгүнкү күндө болгону акчасы, уурдап алган акчасы бар, бай адам. Бирок анын колунда бийлиги жок. Албетте тарапташтары бар, электораты бар, мурдагы кол алдында иштеген баш ийген адамдар бар. Бирок алар деле мыйзамдын чегинен чыга алышпайт. Ташиевдин аркасынан ээрчип кеткени жок. Ошондуктан Ташиев кайра келип калат. Дегенде мындай деген сыяктуу, мындай бир кыска ойлуулукка же болбосо бир коркунучтарга алдырбай, мыйзам чегинде өзүңөрдүн укугуңарды коргогула. Өзү мынчалык бир зулумдукка чыгып, мынчалык ооматын талкалап, то есть көтөрө албай, анан кийин мыйзамсыз иш аракеттерге барып өзүнүн элин кордогон адам эч качан кайра мурдагыдай калууна кайтып келбейт. Биздин тарыхта да жок, тегерек четте да жок андай нерселер. Анткени Кудай Таалам бир жолу ооматын качырып, анан жакшынакай өзүнө берилген жүктүү милдетти тескерисинче аткарып, элди кордогон адамга экинчи оомат бербейт. Өзүңөр деле жакшылап изилдеп, иликтеп, салыштырып көрсөңөр. Ошондуктан, урматтуу достор, эч качан коркпой, укук коргоо органдарына барып, кайрылып, укуктарын коргогонго ар бир азамат, жарандар өздөрү аракет кылыш керек. А эгерде коркуп отура берсе, алар тымпыйып, акчаларын катып алып, билмексен болуп жүрө беришет. Ошон үчүн Таймураз, Шайырбек Ташиев камалып жатат. Таймураз, Жеңиш Токторбаев, Камчыбек Ташиев, Эду Питолор, Досманбетов, далай адамдарды какча төрттөр жабылат да. Бир байкасаңар, комментарийлерде бар ошондой нерселер. Жатат да, жакында Ташиев бийликке келет, президент болот, анан ошондо сенин сазайыңды берет, антет, минтет деген сыяктуу сөздөрдү айтып, жазып, комментарийлер жазып атышат. Албетте, булар баягы тарапташтардын арасында тымызын, мындай бир сөз таратуулар, жакында кайра мурдагыдай болот, анан бийликке келет деген сыяктуу өздөрүнүн таасирин жоготпош үчүн ушундай бир жалган иллюзиялык абалды түзүп, Ташиевдин тегерегиндегилер ушундай тымыздын аракеттерди көрүшү мүмкүн. Буга биздин укук коргоо органдары мыйзамдык бааларды бериш керек. Эми азыр бизде бүт интернет тармактарында көрүп калабыз. Мисалы бир унааны күнүнө 3 сомдон төлөп мурабаха жол менен да каласыңар деп рекламадан чыгып атпайбы, жардамаданчы. Анан сиздин бир видеоңузду көрүп калдык. Мурабаха жол менен алганча велосипед менен жүргөнүңөр жакшы дегенчи. Анан эмне себептен, эгерде күнүнө 300 сомдон 400 сомдон мындай элдин чөнтөгүнө ылайыктуу эле го деген сөз. Ушу мына көрсөңөр, менин иштегенимди көрбөйсүңөр. Мен деле мындай кичине эле мурдубуз чаргала көрөт экенбиз да. Анан күнүгө 350 сомдон десе, мен алгым келип кетет да, түшүнөсүңбү? Күнүгө 350 сомдон десе, анда мен үйдөгүлөргө мындай эжемдин машинеси жок. Папам деле мен өзүмдүн эски машинемди айдайт. Эски HS машинасы бар, ошону айдайт. Анан мен ошолорго ойлоп коем да, алып берип койбоймун деп. Эмне 350 сом Америкада кичинекей акча. Мына бул кофени биз $10 алабыз. Бул уже 1000 сом. Мына бир кофенин баасы. Бир кофенин баасы. Кофе ичпей кой. Бирокчу бул 350 деген 300 сом деген бул жөн эле маркетинг. Бул жөн эле сага мындай. Мен сага бекер мен бул балык камымда күрчөк тыргытасың го? Ошондой да. Лох болсоң келип жейсиң да. Мен иштебесе келип жейсиң, кечирим сурайм. Окей. Жегенден кийин ошону төлөгөндө ровно 2 жолу кошуп 900 сом кылып төлөйсүң. Ким кооз сүйлөсө, ошону ичип кете беребиз. Сен чыгып туруп 300 сомдон беремсең, элдер сени ичип кете берет. Эң чоң минус. Мурабаха адал жолун бизге ким айтат? Муну независимый, банкта иштебеген, хандан коркпогон, өзүнүн мнениясы бар, күчтүү, илимдүү адам айтыш керек. Мына, коркпогон. Мен кечирим сурайм, бирок азыркы учурга дейин катуу тийсе кечирим сурайм. Бирок азыркы учурга дейин дин өкүлдөрү Кыргызстандын бул боюнча муларды унчуга элек эч бирөө дагы унчуга элек. Мурабаха боюнча. Анткени мурабахадан сыздаган адамдар көп. Машинени кантип тандайбыз деген сөздүн токотор жери, кантип колуңардан келсе, таза Carfax машина. Акчаңар жетпейби? Чогул, аракет кыл. Ошондо сен утасың. Анан эмне болсо дагы мурабахага барба. Эмне болсо дагы. Эмне бекер берем десе дагы мурабахага барба.